Ассалам алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн мына Бишкекке келип калдык. Бишкектин Дордой 2 деген жеринен Россиядан келген кулун чыгат экен сатууга, туугандар. Азыр ушу кулундун маалыматын алып беребиз, кулун жөнүндө сурап беребиз, эмне болгон кулун. Азыр машина келип калды, машинени өткүзүп алып, эми сурайлы. Тайдын маалыматын бериңчи, кандай тай, кандай, эмне болгон, каяктан келген? Россиядан. Россиядан келген. Хакасия Республика, Абакан. Хакасия. Кулун, порода орловский менен тяжелый смесный. Полутяж болуп калат экен ошондо, э? Канча болду мунун келгенине? Бир айдай болуп калды. Бир ай болду, э? Бир ай болду. Тай кичине жүдөп калыптыр, э, анча, э, баягы болуп. Сакоолоп калды, сакоолошуп, эме айыгышты да. Жүндөрү өзү, э? Ооба. Жаныбар полутяж болуп калат экен. Полутяж. Эми азыркы бизде улакка чуркап аткан Россиядан келген жылкылар көп эле полутяж да, э? Полутяж, көп эле полутяж. Кашказы дагы жүрөккө окшошуп кетет экен, тоголок кашка. Бир бастырчы, бастыр, э. Жетеге жакшы көнбөй атыптыр, туугандар, жаңы эле үйрөнүп баштаптыр. Могу суукка жүндөрү өзүп калган окшойт, э? Бастыр, э. Карагер экен түсү, туугандар, карагер болот бул баары. Азыр баягы торуга окшоп турат го, карагер түстүү болот. Жаныбар, мынакей. Машина келип атат, машинени өткүзүп берейли. Азыр тайдын баасын сурап беребиз. Баасы канча, баасын айтыңчы? Баасы 130 000. 130 000. Кеми барбы? Ичтеринде полный доставка бар. Доставка бар. Өзбекстан, Казакстанга чыгарып беребиз, жолдору бар. Өткөзүп бересиңер, э? Өткөзүп беребиз. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Буттарында шиштиктер, буалары жокпу? Таза, биз тазалап, ооруган болсо чыгарбайбыз. Таза, ден соолугу таза болсо чыгарабыз. Эл менен иштейбиз, постоянно интернеттен сатабыз. Туура айтасыз. Азыр интернетте көбү баягы жанынан көрбөстөн камерадан, видеодон көрүп алып атат да. Ооба. Ошого эми сурап коюш дагы милдет да. Азыр бир көрсөтүп коеюн, а, буттарына жакындатып. Туугандар, өзүңөр уктуңар, шишиген жерлери жок деди, ооруганына. Шишиген жерлери жок экен. Азыр менин көз карашым боюнча буттары таза экен. Жактары бир аз кирдеп калыптыр кулун. Баасын сурап бердик, туугандар, дарегин сурадык. Номерлерибиз описанияга жазып калтырып кетебиз. Ошол жактан байланышка чыгып, анан айта кетчү нерсе, сатылган тайларды, туугандар, видеонун астына номерлерин өчүрүп, сатылды деп жазып коебуз.